Балдар, балдар, кайдадыр алыстарга учасыңар. Балдар, кыздар, балдар, куш болду кечээки эле балапандар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ал жолуңар. Дос болуп 10 жыл бою бир класста бир. Саламатсыңарбы, урматтуу менин окуучуларым! Мына ошентип көз ачып жумганча тогузунчу классты да бүтүрүп, күбөлүктү колго алып отурабыз. 5 жыл силер менен бирге болуп, билимимди берип, силер менен кошо ийгиликтүү күндөрдү өткөздүм десем болот. Бирок бизди алдыда дагы 10-, 11-класс күтүп турат. Ошол 11-класста дагы биз көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз деп ойлойм. Бүгүнкү бул сабагыбыз тогузунчу классты бүтүрүүдөгү акыркы ачык сабагыбыз. Анда эмесе көңүлүңөрдү бул сабакка буруп, өзүңөрдүн кандай сапаттарга ээ экениңерди күбө болуңуздар. Ар дайым бул күнгө чейин кандай ынтымактуу, адептүү болсоңор, мындан ары да ошондой сапатта кала бергиле. Сөз башында биздин кызыл күбөлүктүн ээси, таланттуу кызыбыз Ай Сезимге ыр саптарын баштап берсем. Акылың менен төп келишкен таланттуу кызсың, Айсезим. Аңгеме, дилбаян, эссе жазып, мектептин алды болуп келесиң. Жароокерлик сезим менен сабактарда эң мыкты жооп бересиң. Чырайлуу жүзүң келишкен, ырдасаң, ырчылардан кем эмессиң. Ушундай өнөрлөрүң менен келечекте көп ийгиликке жетесиң. Биздин дагы кызыл күбөлүктүн ээси, жаркылдаган сыймыгыбыз Айжамалга. Мектептин периси Айжамал кызыбыз, сени менен биз сыймыктанабыз. Эң мыкты жетишкендиктериң үчүн жыл сайын биз сени грамотага жазабыз. Бий десе бий, ыр десе ыр өнөрүң бар. Мектептин күзгүсүсүң, биз ошого суктанабыз. Алдыдагы ой максатың орундалсын, биз сага ошону гана тилек кылабыз. Сендей кызды тарбиялап өстүргөн ата энеңе ыраазычылык айтабыз. Биздин жарокер, сүйкүмдүү кызыбыз Ринага. Жарокер, сүйкүмдүү мүнөзүң бар, мына ошон үчүн көпчүлүккө жагасың. Сабакты сен сүйлөгөндө кунт коюп, эргүү менен угабыз. Акылдуу, келишимдүү сендей кызга кандай кыздар тең келе алсын? Жүрө бер жаркылдаган жылдыздай, башкалар сенден гана үлгү алсын. Келечекте эмнени кааласаң, баардык тилектериң ишке ашсын. Биздин жылдыздай болгон Нур кызыбызга. Жылдызым, ай кызым, Нур кызым, асмандагы жанып турган жылдыздайсың. Баардык ишин көзүң билген, жумушту да, окууну да тыңдайсың. Эч кимдин көңүлүн оорутпайсың, баардыгына бирдей көз менен карайсың. Акылың менен билимиң төп келишкен, асмандагы жаркыраган айдайсың. Кала бергин ушундай мүнөз менен, мына ошондо сен баарына жагасың. Биздин жаркылдаган сүйкүмдүү Күмүш айга. Жаркылдаган сүйкүмдүү кыз Күмүш ай, адептүү, аракетчил мүнөзүң бар алтындай. Дзюдо деген спорт менен машыгасың, сага берди жакшы өнөр бир ушундай. Балдардын тилин таба билесиң, чечилбеген маселени чечесиң. Сабактарды жакшы окуп үлгүлүү, тапшырманы так аткарып келесиң. Бул мүнөзүң эч качан өзгөрбөсүн, өнөрүң менен бүт дүйнөгө көкөлөгүн. Мээримдүү кыз Айжанага. Мээримдүү, жайдары кыз биздин Айжан. Сабакты окудуң мээнет менен. Аткарып берилген тапшырманы, келесиң мектепке жаркыраган жүзүң менен. Бересиң жардамыңды эч аябай, жүрөктөгү тазалык сезим менен. Бар болгун, бактылуу бол бул жашоодо, келечек сени күтөт эшигин ачып кенен. Сендей кыздар көп болсун бул дүйнөдө. Жүрө бер жакшынакай мүнөз менен. Биздин дагы сулуу кызыбыз Аделяга. Берген ишти аткарасың акырын, башкалардын ишин дагы колдон алып, окуудан тырышчаксың жакшы окуп, түшүрбөйсүң китепти колго алып. Мына биздин окуучубуз Аделя белгилүү сүрөтчү деп теледен сени көрүп, зымырайып бир ашыкча сөзү жок, биздин кыз Аделябыз сүйкүмдүү. Сүрөт тартуу, бий бийлөө өнөрү көп, жүрөсүң сен ар дайым үлгүлүү. Биздин бир мүнөз Мадинага. Бир мүнөз биздин кыз Мадина, келатасың жакшы окуп алдыда, келгениңе аз эле күн болсо дагы, тил табышып кыздар менен ынтымакта, билимиңе төп келет сенин адебиң, мына ошого мен чоң баа беремин. Келечегиң кең болсун, жарокерим болсо деп өнөрлүү кыз мен тилеймин. Эч качан артка кетпей алга жүргүн, ошондо сен көп нерсеге жетесиң. Созолонгон кызыбыз Тумарага. Созолонгон кыз бар Тумар деген, көп сүйлөбөй да бирок эмгектенген, жакшы кыз жакадагы кундуз деген макалдай тарбия берген экен сага ата-энең. Адабият сабагын мыкты окуп, ыр жаттоо жагынан алдыдасың, берилген ишиңе ар дайым так, тапшырманы өз убагында аткарасың. Кааларым келечекте көп ийгилик, ишенемин сенден бир жакшы инсан чыгарын. Биздин тырышчаак кызыбыз Мунарага. Дайыма таза тыкан жүрөсүң, сабактан себепсиз да калбасың. Азаматсың жаркылдаган алтын кыз, ар дайым ушундан жазбагын. Ата-энеңди биз дагы кубантып, келечекке кол сунуп алгалагын. Мунара кыз өзү абдан тырышчаак, бул сапаты менен ийгиликке жетишти. Алдыңкы окуучунун толтуруп ордун 4 менен окуп чыга келди. Биздин эмгекчил кызыбыз Тунука. Токтоо мүнөз, көп сүйлөбөй тунугубуз, сабактардан биз сүйлөгөнүн күтөбүз. Бирок да сүйлөбөсө мейличи деп, баардыгыбыз элпектик мүнөзүн сүйөбүз. Үйдөгү түйшүктү да сен тартасың, баардыгын орду менен жасайсың, сабакты да аткарасың жетишип, коомдук иштерге да катышып. Аман бол, бактылуу бол, тунук кыз, турмушта кең келечек каалайбыз. Биздин жигитибиз Нурсултанга. Нурсултан деген балабыз бар, эркелеп сабактан кала берген, бирок ал калса дагы аракетчил, жасап коет тез эле бир иш берсең. Айтканыңды жок дебей жасай берет, колунан жумуштун баары келет. Балабыздын мүнөзү да жарокер, сыйлап турат качан болсо эжекелеп. Ар дайым эмгектенип мээнет кылсаң, Кудайым сага да чоң бакыт берет. Сүйкүмдүү кыздай болгон Таалайыбызга. Кыздай болуп созолонгон Таалайыбыз, жактырабыз бул мүнөзүн баардыгыбыз. Эч кимге зыяны жок жүрө берет, мына ушул сапатына ыраазыбыз. Адептүү, ыймандуу, кичипейил, ошондуктан баарыбыз сени сыйлайбыз. Жакшы көрөт орус тил сабагын, кыргыз тилде окуп келет кызыгып. Аракетчил, жоопкерчилик сапаты бар, келишет ар дайым мугалимдер макташып. Биздин тентек бала Исламга. Мугалимдин сөзүн укчу суранам, билим алсаң көп нерсеге жетесиң. Чыңгыз Айтматов атабыз айткандай, адам болуш эң кыйын го күн сайын. Гимназиядан 9 жыл билим алдың, Биздин бала Ислам деген алтындай. Жалкоолукту таштагын, адам болгун, оку, иште, жүрө бергин талыкпай. Ошентсе да жагат сенин мүнөзүң, урушсак, сен алдап бизди күлөсүң. Биздин жигитибиз Алишерге. Алишер, биздин алтын баласың, сабакка дайым келип, эч калбайсың. Мугалимдин айткан сөзүн угуп, берилген тапшырмасын аткарасың. Майрам болсо, жардам берип кыздарга, алар менен бирге дайым жүрөсүң. Сый көрсөткөн жигиттик сапатың бар, жагат бизге мына ушул мүнөзүң. Жүрө бер элпек болуп ар дайым, ата-энең сыймыктансын ылайым. Мына, балдар, силер менен көптөгөн ийгиликтерге жетиштим, жакшы күндөрдү өткөрдүк, бирге эс алдык, билимди дагы эч талыкпастан алып, өзүбүздүн жакшы жактарыбызды көрсөтүп келдик. Силерге кааларым: дайыма бар болгула, аман болгула, үй бүлөңөр менен, ата энелериңер менен ден соолукта болуп, ар дайым ынтымакта жүрө бергиле. Бирге окудук, дос болуп, бала кезден кубалашып биз ойнодук. Коңгуроо шыңгырады, убакыт зымырады. Эй, достор, өттү күндөр, балалык кез артта калды. Классташ кыздар, балдар, кайдадыр алыстарга учасыңар. Классташ кыздар, балдар, куш болду кечээки эле балапандар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ак жолуңар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ак жолуңар. Классташ кыздар, балдар. Классташ кыздар, балдар. Бар болгула, менин алтындай болгон окуучуларым. Силерди 10-класс болушуңар менен куттуктаймын. Саламатта калгыла.